Сонун арча карагайдын баары тигилип, мыкты көрүнүп турган бул манасчылардын театры, туугандар. Баягы баарыңыздарга белгилүү, ушул биздин мамлекетибиз, биздин өлкөбүздө моминтип манасчылардын театры курулат деп канча кеп болду эле. Ошол театр эми мынтип бүтүп, манасчылар, кудай буюрса, көчүп кирип атышат. Бул жерде манасчылар эле эмес, биздин кыргыздын ак таңдай акындары, дастанчылары дагы мындан ары иштешмекчи. Эмесе мен сиздерге бул мекеменин ичин көрсөтөйүн, туугандар. Сонун болуп моминтип эшигинин баарысы мына бүтүп, кудай буюрса, анан чоң жакшылык болуп, жакында бул театр ачылганы турат, туугандар. Мына киргенде эле момундай болгон сонун мебелдери, эми эки жагынын баары жаркырайт, туугандар. Могу болсо техника, могул жака болсо, кудай буюрса, бир канча кишилик сонун атайын студиясы курулуп атат. Андан кийин манасчыларга, акындарга, биздин дастанчы таланттарга монун экинчи кабатында, туугандар, караңыздар, сонун болгон атайын кабинеттер, момундай мебелдер келип, бул театрдын ичи өзүнчө эле бир жаркырап, сонун, укмуш керемет, туугандар. Караңыздар, ар бир манасчы акынга момундай болгон бөлмөсү, могу жердин ичи өзүнчө эле бир жаркырайт да. Бүгүн майрамда сиздерге куттуктоо айтып, анан ушул сонун бир саамалык менен бөлүшүп коеюн дедим. Буюрса, сүйлөшүп атышат. Азизбай, кандайсың? Раке, ассалам алейкум. Темке, салам алейкум. Конуш кут болсун дегендей, ай, майлагыла, сонун жерге келип, биздин алыста болсо тетигинтип ак үйүбүз бүтүп атат. Ак үйдүн жанында манасчылардын үйү, акындардын үйү, момундай бир сонун иш болгону турат, туугандар. Биздин ушул таланттарыбызды колдоп жаткан өлкө жетекчилигине ыраазычылык айтмакчыбыз, туугандар. Ушундай жаңылык менен бүгүн Нооруз майрамын утурлай сиздерге бөлүшүп коеюн дедим. Баарыңыздарды дагы бир жолу майрамыңыздар менен! Аман болуңуздар, үй бүлө, бала чака боору бүтүн, баш эсен болуңуздар, туугандар. Элибизде жакшылык болсун, өлкөбүздө тынчтык болсун.